Ассалому алейкум, урматтуу Москвадагы мекендештер! Сиздер менен кайрадан эле Москабар, элге жардам чыгарылышы. Эгерде сизге жардам керек болсо, анда биздин Телеграм каналга Москабарга жазыңыз же болбосо WhatsAppтан жазсаңыз болот: 8 925 245 89 79. Ассалому алейкум, урматтуу Москвадагы мекендештер! Амансыздарбы? Сиздер менен Москабар, кайрадан эле элге жардам. Учурда биз бир жаңылыкка көзүбүз түштү, ошону менен сиз менен бөлүшүп кетели деп чечтик. Москвада мигранттарга катуураак текшерүүлөр башталды деген статья экен. Учурда Россиянын борбору Москвада текшерүүлөр катуу болуп атат мигранттар үчүн. Айрыкча подделка документов боюнча административдик штраф ордуна уголовный иштер ачыла баштаптыр да, көбөйө баштаптыр деп билдирет Арбат Медиа. Бул дегени эмне? Бул дегени мурдагы, мисалы, регистрацияңыз базадан чыкпай, туура эмес жазылып же вообще базага түшпөгөн болсо, сиздерге 5000 штраф жазып, административдик штраф жазып, протокол менен ошону төлөтөт эле. Азыр эми ошол подделка документ деген башка статья менен көбүнчө иштерди, делолор ачылып атыптыр, ошондой иштер көбөйүп атыптыр да. Ал 18.8 эмес, 327 подделка документов деген статьясы менен иш козголот экен да. Ошондуктан, туугандар, өзүңөр билесиңер, эгерде сиздердин колуңуздарда ошол документ турса, аны жасаткан адам эмес, көтөрүп жүргөн адам, ошол подделка документов менен сиз ошол тутулган адамга иш козголо берет. Мурда, мисалы, 18.8 менен сиз 5000 штраф же ашы барса выдворение менен кутулат элеңиз. Азыр ошол андан сырткары 327-статья менен 2 жылга чейин камакка алынышы мүмкүн же штраф болсо дагы, штрафтын суммасы чоңураак болушу мүмкүн да. Андыктан өзүңүздөргө сак болуңуздар, документке так болуңуздар. Тааныштар аркылуу же ошол участковый МВДнын өкүлдөрү аркылуу базадан алдын ала текшерип, өзүңүздөр документ, регистрацияны тактап жүрүңүздөр. Бөтөн жерде аман болуңуздар, туугандар. Туугандар, элге жардам чыгарылышынын демөөчүсү Сүйүн. Телефону 8 926 920 51 51. Ишеничтүү жигит, границага кирди чыкты кылат, жолдо жардам берет. Ишеничтүү, өзү каттайт, ортомчусу жок, документке жардам берет. Андыктан чалыңыздар. Москабар десеңиз, скидка кылып берет.